Кыйын кырдаалда Кыргызстанды башкарып белине тирек болгон Садыр Жапаровду колдойбузбу? Садыр Жапаров таза реформатор жана компромиссиз президент катары тарыхта калары анык. Кыргызстандагы экономикалык абалга дүйнөдөгү жана Орус-Украин кризиси гана терс таасирин тийгизип жатканы болбосо, өлкөдө толуккандуу саясий туруктуулук орноп, масштабдуу маселелер оң жагына чечилип келе жатат. Бардык ишмердүүлүгүн айтып жеткирүү мүмкүн эмес чыгар, бирок биз бир гана артыкчылыктуу саясатын жазууну туура көрдүк. Мурунку президенттер тушунда оппозиция бийликти иштөөгө мүмкүнчүлүк бербей, бийликке болгон коомчулуктун жарандык коомдун сыны көп болчу. Анткени экс-президенттер алар менен бир столго отуруп сүйлөшүүнү, ар кимисинин деңгээлине жараша кызмат берип, мамлекетке салым коштурууну ойлогон эмес. Тескерисинче бийликке сын айткандарга жалган жалаа менен иш козгоп, камакка алдырганы чындык. Садыр Жапаров андан кескин айырмаланып, оппозицияны куугунтукка албай, аларды диалогко чакырып, консенсуска барганы өзүнчө мактоого аларлык. Мисалы, бир нече оппозициянын дөөш шаалары кызматка барып, учурда президентке кол кабыш кылып иштеп жатышат. Албетте, бул жакшы натыйжа. Андыктан Садыр Жапаров жүргүзгөн саясат Кыргызстандын жаркын келечегин курууга, элдин социалдык-экономикалык абалын чыңдоого зор салымын кошооруна ишенсе болот. Оор күндөрдө президентибизге жардам берип колдоп алабызбы? Жылдыздуу саясат. Токтогул суу сактагычындагы суунун агып кириши көбөйүүдө. Токтогул суу сактагычындагы суунун агып кириши көбөйүүдө. Бул тууралуу электр станциялары ачык акционердик коомунун расмий сайтында көрсөтүлөт. Ага ылайык, акыркы суткада суу сактагычтагы суунун көлөмү 7 миллиард 933 миллион метр кубту түздү. Суунун орточо күндүк агып кириши секундасына 201 метр куб агып чыгышы 290 метр кубту түздү. Кече суунун орточо күндүк агып кириши секундасына 173 метр кубту түзгөн болчу. Былтыр 16 мартта суу сактагычта 9 миллиард 11 миллион метр куб суу болгон. Бул ак супер чекитке ээ. Өмүрбек Бакиров улуттук канал уят клиптерди көрсөтүп жатат. Депутат Өмүрбек Бакиров коомдук телерадио берүү корпорациясына караштуу Муз ТВ каналында эротикалык клиптерди көрсөтүүнү токтотууну суранды. Жогорку кеңештин 16 марттагы жыйынында депутат КТРКда уят клиптерди көрсөткөн музыкалык канал бар экенин айтты. Бул клиптерди жаштар көрүп жатышат. Алар ушуларды көрүп чоңоюшабы? Бир айдан бери өзүм көрүп жүрөм. Бирок алар тууралуу сөз кылуунун өзү эле уят. Бул клиптерди көрсөтүүгө ким уруксат берет деп сурады депутат. КТРКнын башкы директору Кайрат Иманалиев телеканал клиптерди кайра карап чыга тургандыгын билдирди. Силер 4 айдан бери иштеп жатасыңар, муну токтоткон эмессиңер. Өзүңөр уруксат берип жатасыңарбы деди Бакиров. КТРКнын жетекчиси көркөм кеңеш бар экенин кошумчалады. Улуттук кийимдерди көрсөтүп, эне тилди даңазалап, чет элдик эротиканы көрсөтпөй, өзүбүздүн тилде клиптерди көрсөтүш керек деп кошумчалады эл өкүлү. Булак лайк чекитке ээ. Украина Путин аброюн сактап калганга аракет кылат. Эң жаман согуш дагы акыры аяктайт. Кээде 1945-жылдагыдай болуп, бир эле жол калат өлгүчө согушу. Көбүн учур согуш эч кимди толук канааттандырбаган, бирок жок дегенде кан төгүүнү токтоткон келишим менен бүтөт. Жана дагы көп учурда катуу душмандашкан тараптар дагы мурдагыдан кичине азыраак касташууга өтүп, эски мамилелерин улантышат. Тилектер орундалып калса, биз Украина менен Орусиянын ортосунда ушундай процесс башталганына күбө болуп баштайбыз. Ачуулар оңой менен басылбайт. Өзгөчө Украина тараптын ич күптүсү ондогон жылдарга созулат. Бирок эки тарапка тең Украинага дагы, Россияга дагы тынчтык керек. Анткени Украинанын шаар кыштактары талкаланды. Орусия болсо, Украинанын президентинин сөзүнө ылайык, эки жолку чечен согушунда жоготкондон көп кишисинен жана ресурстарынан айрылды. Албетте, азыр муну тастыктоо мүмкүн эмес. Бирок эч ким өзүн кыйратуучу макулдашууга баргысы келбейт. Орусия президенти Владимир Путин бетин сактап калуу жолдорун издеп жатат. Украинанын президенти Зеленский дипломатиялык жөндөмдөрүн көрсөтүп жетишти. Ал өз өлкөсүн Орусиядан айырып алуу үчүн өзү жана Украина эли кабыл алган мүмкүн болгон нерсенин баарына даяр экенин анык. Зеленскийдин алдында эң кыйын талап мындай катаал сыноодон кийин Украинанын бүтүн көз карандысыз мамлекет катары Путин каалагандай Орусиянын дагы бир аймагы катары эмес сактап калуу турат.
Президент Путин үчүн анын администрациясында иштегендердин баары бул керексиз. Баскындан тумшугу канчалаганын түшүнүп турса деле, ал бул согушта жеңгенин жар салуу абдан маанилүү. Орусиялыктардын 20% жакынкы дүйнөдө эмне болуп жатканын түшүнүп, Путин кыялдарынын жетегине түшүп утулуп калганын билгени деле эч кимди кызыктырбайт. Согуш мамлекеттик телеканалдардан эмне айтылса, ошого толук ишенген көпчүлүк үчүн болот. Аларга Марина Овсянникова сыяктуу корпогон журналисттердин мунун баары пропаганда экенин айткан плакаты менен теледен чыга калган учурлары деле таасир бербейт. Тараптардын каалаганы эмне? Анда орусиялык көпчүлүктүн көзүнө бул согуштан президент Путинди эмне жеңүүчү кылып көрсөтө алат? Биринчиден бул Украина жакынкы учурда НАТОго кирүүгө аракет кылбайт деп, балким конституциясында дагы жазылган убада болушу мүмкүн. Президент Зеленский мындай жолго чыйыр салып койду. Ал НАТО макул боло албай турган нерсени, Украинанын аба мейкиндигинин учуусуз зона айлантууну суранды. Андан соң ал НАТОну бул өтүнүчүн колдобогону үчүн сынга алып, аягында НАТО мындай чечкинсиз болсо анда ага кирүүгө аракет кылуу арзыбаган иш окшойт деген пикирин айтып чыкты. Мындан ашкан акылдуу жана көрөгөч саясат болбойт. НАТО күнөөнү Украина оюн кылганга эркиндик алды. Бул эми жеңил жагы. Зеленский менен Украинанын евро биримдикке токтоосуз кирүү амбициясына дагы Орусия караманча каршы, бирок аны дагы айланып өтсө болот. Украина үчүн кабыл алууга эң кыйын нерсе Украинанын чек арасын коргойбуз деп сөз берген. Эл аралык келишимдердин Орусия өзү толугу менен бузуп, анын территорияларын тартып алышы болот. Украина 2014 жылы Крымды жоготконун расмий таанууга туура келиши мүмкүн. Орусия өз көзөмөлүн орнотуп жетишкен чыгыш Украинанын территорияларын кармап калгысы келип жатканы анык. Балким андан дагы чоңдугу каалайт. 1939 жылы Иосиф Сталин бир кезде Орус империясынын курамына кирген Финляндияны басып кирген. Ал аскерлер жолдо тоскоолдук көрбөйт деп ойлогон. 2022 жылы Путин дагы Украинада жылыш тез болот деп ойлогон. Сталиндин генералдары өз жаны үчүн корккондуктан улам Сталинди аныкы туура деп ишендиришкен. 1940 жылы кышкы согуш советтик армияны уят кылды. Финляндия зор армияга туруштук бере алганына сыймыктанып келе жатканы негиздүү. Ал дагы территориясынан айрылган, анткени Сталин жана Путин сыяктуу автократтар үчүн мындай нерселер алардын жеңишинин олжосу катары керек. Бирок Финляндия эң маанилүү жана түбөлүктүү нерсени көз карандысыз мамлекеттин жана өз алдынча улут болуу укугун сактап кала алды. Демек мындай иш бүгүнкү күндө Орусиянын көптөгөн чабуулдарынын мизин кайтарып, Путинди алсыз жана майнамсыз кылып көрсөтүп койгон Украинанын дагы колунан келиши мүмкүн. Путиндин армиясы Киевти жана Украинанын дагы бир башка территорияларынан алмайынча, Украина дагы 1940 жылкы Финляндия болуп улут катары сакталып кала берет. Крымды жана Украинанын чыгыш территорияларын жоготуу бул ачуу толугу менен мыйзамсыз жана калыс эмес болот. Бирок үстөмдүккө ээ болуш үчүн Владимир Путин азыркы колдонуп жатканын дагы кыйраткыч күчкө ээ куралдарды колдонуп башташы мүмкүн. Салгашуулардын 3-чү аптасы жүрүп жаткан чакта бул согуштун чыныгы жеңүүчүсү ким экени эч кимди ойлондурбай деле калды. Булак BBC Чекитком.